Bismillahirrahmanirrahim. Мейірімді жана ырайымдуу болгон Аллахтын аты менен баштаймын. Урматтуу мекендештер, баарыңыздарга Аллахтын рахматын, тынчтыгын, берекесин каалап саламдашам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Урматтуу мекендештер, биз бүгүн сиздер менен тазалык жана анын мазмуну тууралуу сүйлөшүүнү туура көрдүк. Ислам динибизде тазалык өзгөчө маанилүү орун ээлейт. Улуу Аллах Тааланын алдында туруп ибадат кылуу үчүн дене, кийим жана намаз окуучу жерлер, асыресе жүрөктүн таза болуусу баса белгиленген. Куранда тазалыкка өзгөчө маани бергендер Аллах Таалага жагымдуу экендиги эскертилген. Аллах Таала Курани Каримде Бакара сүрөсүнүн 222 аятында мындай деген: Бисмиллахиррахманиррахим. Инналлаха юхиббут тавабина ва юхиббул муттатахирин. Чынында Аллах Таала тооба кылуучуларды жана тазалангандарды жакшы көрөт. Сырткы тазалыкка салыштырмалуу ички тазалык же жүрөк тазалыгы өзгөчө маанилүү орун ээлейт. Себеби сырты жалтырап турганы менен жан дүйнөсү кир бойдон калган адам эч качан чыныгы имандуулукка жете албайт. Аллах Таала жазадан кутулуп түбөлүк бакытка кол берүүчүлөрдүн башкы сыпаты тазалык экендигин баяндаган. А'ла сүрөсүнүн 14-15 аятында Аллах Таала мындай деген: Бисмиллахиррахманиррахим. Qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbih fasalla. Толук тазарган жана Аллахтын атын эске алып намаз окуган адам эңсегенине жетет. Ошондой эле Куранда кийим менен ибадат жайларынын тазалыгына маани берүү керектиги эскертилген. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям тазалыктын маңыздуулугу жөнүндө мындай деген: Тазалык имандын жарымы. Аллах таза, тазалыкты жактырат. Муслим, Тирмизи. Аллахым баарыбызды угуучу пенделерден кылсын, уккан аят хадистерибизге амал кылуу баарыбызга насип эткен болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. سبحان الله وبحمده